Саламатсыздарбы, эфирде ой бүгүн. Ой бүгүндүн төрүндө бүгүн Кыргыз Билим Берүү Академиясынын президенти Алмаз Токтомаметов агабыз. Саламатсызбы ага? Саламатсыздарбы. Билим берүү тармагы боюнча эксперт доктор Гүлкендирбаева эжекебиз. Саламатсызбы же? Борбордук Борбор Азия аймактык илим изилдөө институтунун директору Хопкинс университетинин профессору Алмазбек Бейшеналиев агабыз. Саламатсызбы. Креатив таалим билим берүү комплексин башкы директору Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гүлнара Дайырбекова. Саламатсыздарбы. Биз бүгүн урматтуу коноктор, урматтуу телекөрүүчүлөр, билим берүү тармагы эмнеге муктаж деген теманын алдында сөз кылмакчыбыз. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Азыркы күндө жалпыбызга белгилүү болгондой, ушу билим тармагындагы, билим берүү тармагындагы көптөгөн көйгөйлөр мына биз деле жылы бою бир нече жолу көтөрдүк. Ушул эле көрсөтүүнүн алкагында ага Алмаз ага деле өзүгүбө бир нече жолу келгенсиз. Ошол эле китептердин маселеси, мектептердин көйгөйү, ошонун катарында жогорку окуу жайлардагы билим берүү боюнча сөздөр дээрлик байма бай демме дем айтылып эле келатат, айтылып эле келатат. Анан биз ошол эле түгөнбөгөн теманы дагы улай бүгүн дагы ошо билим темасына кайрылып отурабыз. Анткени мынакей окуу жылы жыйынтыкталып азыр бүтүрүүчүлөрүбүз жаңы окууга бет алып турган чагы, жогорку окуу жайларыбыз жаңы бүтүрүүчүлөрдү күтүп турат. Анда эмесе сөздү баштай берелик. Алмаз ага, сизден баштайлык. Айтылып келгенде көйгөйлөр айтылып келди, эмне өзгөрүү болду, кандай жыйынтыктадыңыздар, азыркы билим берүү тармагынын жаңылыктары эмне, азыркы абалы жөнүндө маалымат угалык сизден бүгүнкү күнгө карата. Анан кийин сөзүбүздү андан ары улайлык. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен ойлоп калдым эле, мынау каникул болгондон кийин билим берүүгө көңүл бөлүү ишине азайып калабыз десем, тескерисинче жакшы күчөп атат да. Мен бүгүн эртең менен ЛТРден саат 8:00 өткөндө түз эфирде болуп келдим. Ал жерде да билим берүүнүн маселелери көтөрүлүп атат. Экинчиден, мынау бүгүнкү тема айрыкча билим берүү тармагы системасы эмнеге муктаж деген, бул жаңылануу багытка кетип аткан бир жакшы тема деп айтат элем да. Ошондо сиздерге ыраазычылык билдирем. Бул билим берүүгө сапатын көтөрүүгө кошуп аткан жалпыга маалымдоо каражаттарынын салымы деп эсептейм да. Эми билим берүү жөнүндө айта берсек, айтаардын алдында бир нерсени айтайын. Мен дайыма айтып келатам, дүйнөдө азыр билим берүүнүн ролу биринчи орунга чыкты. Анткени мурдагыдай алтын, күмүш деген мунай зат деген артка сүрүлүп калды да. Кайсы мамлекеттер өнүгүп атат? Билим берүү системасын оңдоп кеткен мамлекеттер өнүгүп атат. Эч кандай баягы жаратылыш байлыгы жок болсо деле, аз болсо деле, мына Финляндияны карагыла, Түштүк Кореяны, Азия мамлекеттери ошол жаратылыш байлыгы менен эмес, билим берүү мындай өзгөрүп өнүгүп атат деп айтсак болот да. Анткени биздеги өзгөрүү жөнүндө айтыңызчы, ошол адам ресурсу багытында кетип атат да. Адам ресурсу биринчи орунга чыкты деген сөз. Эми бизде билим берүү системасында эмне өзгөрүүлөр болуп атат? Билим берүү системасында мисалы жаңы предметтеги стандарттар даярдалды. Бул 5-нчи класстан баштап 11-нчи класска чейинки бекитилди. Бүгүнкү күндө 5-6 класстын китептери даярдалып, бул бир чоң жылыш болду деп айтсак болот. Анткени 3 миллиондон ашык китеп, 33 наамдагы китептер 4 тилде жарык көрдү. Албетте ал кемчилдиги менен коштолду, бирок Кыргызстанда окуу өзүнүн окуу китептерин чыгаруу жаатындагы бир алгылыктуу иш деп айтсак болот да. Анан 1-4 класстын предметтик стандарттар даярдалган. Бүгүн коллегиянын чечимин күтүп турат. Эгер ал бекип калса, анда биз мазмундук жактан бир жаңылануу тепкичине өттүк деп айтсак болот да. Индиядагы келчү китептер үчүн эмне болду калса? Ал китептердин келди, бирок азыр китептерди сапатына болгон текшерүү жүрүп жатат, комиссия иштеп атат. Китеп чыгып келгенден кийин текшерип атасыздарбы? Ооба, китеп келгенде анын жанакы кагаздын сапаты, анан боегу, сүрөттөрү деген маселелерди азыр карап аткан мезгил. Эгер жараксыз деп табылып калса эмне болот? Ал китептер чыгып калды. Эми ал жараксыз, мен аны биз баягы мазмунда жооп берген үчүн ал китептерге андай техникалык жагына көп аралашпайбыз да. Ошондуктан менин билгеним боюнча бүгүнкү күндө китептер министрликке келип түштү дагы, комиссия карап атат. Анан эгерде мындай жараксыз болуп калса, бир претензиялар болуп калса, анда министрлик менен ошол чыгарган компаниянын ортосунда бул мамиле жөнгө салыныш керек да. Доктор Лушашенова, сиз Билим министрлигинде бир канча жылдар иштедиңиздер, жакшы билесиз бул тармакты. Анан ошол иштеп жүргөн убагыңызга салыштырмалуу азыркы мындай сырттагы көз карашыңыз кандай? Мындай сезилерлик бир өзгөрүү болуп атабы? Негизинен биз иштеп жүргөндө 2.5 жыл министрдин орун басары болуп иштедик. Мына 2020-жылга чейин стратегияны бекитип, бүтүндөй ири долбоорлорду бекиткенбиз.
16 миллион долларлык мектепке чейинки даярдыкты туташ уюштуруу, жол болсо нолевой класс бүт бардыгы биринчи класска Кыргызстан боюнча бекер баруу. Альтернативдик билим берүү мектепке чейинки билим берүү мекемелерин уюштуруу 150 инновациялык жамааттык балдар өнүгүү борборлорун 480 сааттык мектеп программасы толугу менен ошондо. Андан тышкары мына Алмаз агай айтып аткан окуу китептерин чыгаруу, жаңы стандарттарды иштеп чыгуу. Мына ошол жылда биз жогорку кеңештен ратификациядан алып өтүп, ошол акчалар келген. Үчүнчү 20 миллион долларлык Азия өнүктүрүү банкынын грант кредит аралашкан каражаты бар болчу, көп жылдык жеңилдетилген. Анда болсо ошол калган класстардын баягы билим китептерин жана китепти аренда берүү системасын иштеп чыгуу. Ошондой эле биз талап кылганбыз. 2012 жылы инновациялык 100 мектеп деп өкмөт тарабынан кабыл алынган, жок дегенде ошол жерде 100 мектепти кабыл албасаңар дагы акылдуу мектептен деп мына 30 акылдуу, бирок түшүнүк юридикалык түшүнүктө акылдуу мектеп болбогондуктан жалгыз биз таянган өкмөттүн токтому 100 инновациялык мектеп болчу. Мына ошол ресурстук санариптик мектептерди сунуш кылганбыз. Бул ошол биз иштеген жылдардын жыйынтыгы. Бирок тилекке каршы айрым долбоор кирип атканда мен өтө каршылык коюмду билдиргем эки маселе боюнча принципиалдуу. Бул жанагы китептердин чыр чатагын алып келбеди, бүгүнкү күндө тушар болду. Ошол жылдары биз иштеп жаткан жылдары АБР-дын мурунку проектиси аркылуу китептер мыйзамсыз тендерден өттү, бекитилбей калды деп кайрадан прокуратура, жогорку кеңеш, фискалдык органдар катуу текшерип 100 миллионго жакын туура эмес иш кылдыңар деген. Туура эмес иш бул мамлекеттик институционалдык институтум деп коет. Бул билим берүүнүн негизин, өзөгүн ушул Кыргыз билим берүү академиясы тарабынан бекитилиш керек эле. Ал бекитилбей шыр кеткендиги үчүн бул китептер мындай мамлекеттик мындай жактыруудан өтпөй калган, мыйзамсыз деп табылган. Кийинки Азия өнүктүрүү банкында дал ошондой алешемде кемчиликтер сунуштоо менен келген. Биринчиси, бул жерде көз каранды эмес эксперттер биригип алып туруп китепти жанагы эле координациялык кеңешме түзүп, анан ошол китептерди алып келүү болчу. Бул кайрадан мамлекеттик институционалдык механизмден сырткары болуп калгандыктан бул суроо койгом: аны ким түздөйт? Ал андан ары методикалык муктаждыгы болот? Аны ким андан ары жылдыра алат деген суроолор менен мен өзүмдүн каршы пикиримди билдиргем. Бирок кийинчерээк ал өтүп кетти. Бирок жыйынтык дал эле Азия өнүгүү банкынын мурдагы долбоору сыяктуу да мына чыр чатак кошого келди. Ушул жоопкерчилик алишемдиктерге жол берилгени мындай аныкталдыбы? Жыйынтыгы эмне берип атат? Ошол учурда мисалы үчүн эксперттер менен иштелди дедик. Анан биз ошо Манила менен кездешүү болуп атканда айттым, буну бир аз биз түздөтөлү. Анткени менин практикамда бүгүнкү күндө билим берүү бул мамлекеттик саясат, мамлекеттик каржылоодогу, мамлекетти коргоодогу турган мындай өтө чоң мамлекеттин өзөктүү иш чарасы болуп эсептелинет. Ошол учурда Кыргыз билим берүү академиясын алсыратуу үчүн өтө көп аракеттер жасалган, тынымсыз. Анткени сиздер билесиздер, эркин эксперттердин донорлор менен алган стандарттарын өткөрбөй атты. Алар түз кетип атты. Бирок биз айтып аттык. Бир мисалды айтайын. Мен өзүм Ысык Көлдө билим берүү башкармалыгын 10 жылча жетектеп турдум. Министрликтен кат келди. Мындай максаттар кантип аткарылат деген тренингди өтүп бергиле деди да. Анан мен бүт областтардан сурадым. Силер өттүңөрбү? Талас өттүк. Силер өттүңөрбү? Өттүк. Анан мен дагы анан бир 400 мугалимди жыйнап бердим. Аткарууга милдеттүүмүн. Анан жыйнап бергенден 10 күндөн кийин эле ГКНБдан кишилер келди. Мынтип: сиз могуну уюштурдуңуз беле? Дейт. Ооба дедим. Могу китепти көрдүңүз беле? Ооба көргөм, бирок бул китепти таратпагыла дегем. Башында абдан жакшынакай башталып баратып, аягында жана диндик мазмундар кирип кеткен. Мен ошондой айткам, могу китепти бербей эле коелучу деп. Анан бирок ушундай Кыргызстанда өттү дегем. Анан дайым эле бүгүнкү күндө Кыргызстанга өтө көп мына базистик окуу планы же болбосо предметтик сааттар өтө баары киргизгиси келет.
Манас сабагында киргизгибиз келет, экологияны дагы, экономиканы дагы, гендерди дагы, адам укугун дагы бардыгын киргизгибиз келет, бирок бул резина эмес, көтөрө албайт. А балким бүгүнкү күндө ошондой чоң акча менен чоң мындай дал ошондой сунушту берилсе, ким жооп бериши мүмкүн? Анан мен айткам, бүт донорлорду министрлер кирип чыгат, тез-тез кетет. Орун басарлар андан беш бетер тез-тез кетет. Аткаруучу составтары убактысы жок, алар өкмөттүн катына жооп берет, жогорку кеңештин катына жооп берет, элдин катына жооп берет, мазмун менен иштей албайт, билим берүүнүн мазмунун. Кыргыз билим бери академиясынын алдын өткөрүп берели туруктуу, донордун баары отурсун мазмуну менен иштеп деп, бирок бул ишке ашкан жок. Урматтуу көрөрмандар, биз адаттагыдай эле түз эфирдебиз. 0312 59 20 70 номеруна чалып, биздин судьябыздын конокторуна сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Алмазбек Бишеналиевич, жакында эле жаш активисттердин тарабынан сиздин аты жөнүңүз айтылып, кандидатураңыз көтөрүлүп, элдиктен билген менен билим берүү жана илим министрлигине министр болууңузду сунуштап жиберишти. Ага улай эле сиз өзүңүздүн программаңыз даяр, өздүк программаңыз бар экенин дагы билдирдиңиз. Ошол программаңыз жөнүндө билсек болобу? Багыттары эмне багыттарды камтылган? Программа дегенде бул баягы конкреттүү түрдө бир даярдалган бир иш чара жок, баягы ой пикир негизинде айтылган нерсе болчу. Айтайын дегеним, баягы Кыргызстанда азыр билим берүү тармагы боюнча эле формалдуулукка малынып калды да. Формалдуулук дегенибиз мындай өтүп жаткан жыйналыштар, чыгып жаткан документтердин баары тең эле белгилүү баягы эксперттердин, кесипкөйлөрдүн талкуусу менен өтөт, бирок чыккан документациянын баары эле баягы даяр, уже форматы даяр болгон иш кагаздары жүрүп атат. Мисалга алсак, ошол эле өтүп аткан жыйналыштар болобу, форумдар болобу, конференциялар болобу, баарысында мындай натыйжалуу жыйынтык жакшы бар деп айтуу кыйын болуп турат да. Ошон үчүн ушул формалдуулуктан чыгып да анан өзгөчө баягы жаңылануу талап болуп турат азыркы учурда билим берүү тармагында. Ошол эртеңки күнү биз берип жаткан билим берүү, берип жаткан билимибиз эртеңки күнү ошол жаштарга, ошол адистерге, ошол билимди алып жаткандар келечегинде кандай пайдаланышат, ошолорго чын эле жашоолорунда практикалык негизде керекке жарай алабы деген суроо турат да. Анан азыр жана доктур көлөжө жогоруда белгилебеди, бул билим берүү тармагы резина эмес, баардык предметти киргизип ары бери чоюу бергендей деп. Ошол сыяктуу карап көрсөңүз, азыр биздин өтүп жаткан предметтерибиз, берип жаткан сабактарыбыз эртеңки күнү чын эле жаштар ошону келечекте колдонобу деген актуалдуу суроо турат да. Азыр керек болсо университеттерде биз берип жаткан билим, берип жаткан кээ бир бөлүмдөр эртеңки күнү келечекте жок болуп кете турган адистиктерди окутуп атабыз. Пайдасыз адистиктер болот. Келечекте Кыргызстанга кандай кесиптер керек? Адам ресурсу деген сөздү баарыбыз жаттама, Кыргызстандан 6 миллион эле жаттама билебиз. Адам ресурсуна байбыз, адам ресурсу бар деп атабыз. Бул адам ресурсу деген эмне? Анын кандай квалификациялык өзгөчөлүктөрү болуш керек? Эртең ошол адам ресурстары кайсыл багытта экономикага шайкеш келет? Эртең 10 жылдан кийин, 20 жылдан, 30 жылдан кийин алар кайсыл тармакта иштейт, кайсыл тармакта продукция берет дегенде азыр талдабай жатабыз да. Ошон үчүн менин оюмча келечекте баягы жаштардын келечеги менен ойноп жаткандай бир түшүнүк пайда болуп атат да. Анткени биз азыр жаш балдар билбейт да, 5-класс, 10-класс бала кайдан билет келечекте эмненин кандай болорун? Ошон үчүн муну илимий жактан, баягы практикалык жактан изилдеп талдап көрүп, биз аларга туура багытта билим беришибиз керек болуп жатат. Мындайча айтканда, дүйнөдө азыр өнүккөн мамлекеттердин тажрыйбасында классикалык билим берүүдөн бир аз тайып, мындайча айтканда жаңыча жөндөмдүүлүккө, көндүмдөргө басым жасалган. Дүйнөлүк тенденцияда башка нукка түшүп атат, башка нукка түшүп атат. Формалдуулуктан чыгып, баягы сөзсүз баланча жыл окуп диплом алыш керек экен, анан ошол диплом болбосо баягы сен киши эмессиң деген түшүнүк жок да. Мындан кийин элдин баары сен жөндөмүң барбы, логикаң ордундабы, адамдар менен коммуникацияга ачыксыңбы, ушул нерсени карап эле элдер жумушка алып атат. Анткени азыр ар бир компания, ар бир чоң мекемелер өзүнүн кадрын өзү эле тарбиялап алып атат да. Ошонун негизде биз дагы биздин билим берүүнүн бир жаңылоонун талабы бар деген негизде оюмду айткам. Телефон чалуу бар, алгачы кабыл алалык. Алло. Алло. Сүйлөңүз, угуп атабыз. Алло. Шамуратов, Жалабат областынан. Угатабыз, сүйлөңүз, жакшы. Так, азыркы мезгилде ушундай билим берүү министрлиги керекти, керек эмеспи? Ушул суроого жооп бербейсиз. Рахмат сурооңузга. Ким кимиңиздер жооп бересиздер? Бул суроо бүгүнкү күндө мамлекет, анын ичинде билим берүү министрлиги билимге монополиясын жоготкон.
мына жүздөгөн жеке менчик билим берүү мекемелери келди. Бүгүнкү күндө мына дин багытында дагы медреселер ачылды. ПТУ-лар ачылды, бирок закондор өзгөртүш керек. Бүгүнкү күндө жеке менчик мектептерге билим берүү министрлиги тарабынан эч кандай жардам бере албайт. Ошол эле учурда миңдеген балдар окуйт, бирок бирдей китеп менен камсыз кылуу, бирдей талапты коюу, бирдей мугалимдерди квалификациялык стандартка даярдоо жок. Ошондуктан өзгөртүү керек, жок кылбаш керек, бирок алар дагы өзгөрүүгө даярдаш керек. Мына ушу жерден суроо берели, мынакей сизге келип атат. Билим берүү министрлиги менен алака иштешүүңүздөр кандай, таасири канчалык? Мына сиз ошол жеке менчик билим берүү борборун жетектеп жатасыз. Эмнени сездиңиз? Кандай иштериңиздер? Айтып бериңизчи. Кененирээк. Эң негизгиси, мен 30 жылдык тажрыйбамда мамлекеттик мектепте иштедим. Акыркы 2-нчи жылда бүтүрүп атам менчик мектеп билим берүү комплексин ачканыбызга. Мен эки нерсеге капа болуп жүрөм. Биринчиси, ушу 30 жылда мугалим деген статус менен жакшы кадыр барктуу конференцияларга чакырылып, бир өкмөттүк деңгээлдеги иш-чараларга чакырылчу элек. Менчик мектепте иштегенден бери эмнегедир мен бизнесмен болуп кеткендей эле, ал менин эмгек сиңирген мугалимдигим, 30 жылдык тажрыйбам эч жерде эске алынбай эле мени бизнесмен катары кабылданып калат экен да, мен эч жерде ал жака катыштыгым жоктой сезилет. Бул биринчиси мени капа кылган нерсеси. Эми албетте, мен колуман кандай иш келсе, мен ал чакырылган чакырылбаганына карабай болгон мүмкүнчүлүк менен кыргыз билим берүүсүнө эмгегимди сиңиргим келет. Анан экинчи бир дагы бир көйгөй, эми бул жерде мен жакшы нерсени айтайын дедим эле, баары көйгөйдү айтыш керек да, ордуну жашырсаң өлүм ашкере кылат. Ушунча жакшы ниет менен ачылган мектепте, бул жерде комплексте ошо 6 мугалим учебник окуу китептеринин авторлору, стандарттын түзүүчүлөрү, белгилүү бир деңгээлде өзүбүздүн иш тажрыйбасы бар мугалимдердин командасы иштеп атат да, бирок бир көйгөй өзүбүздүн жеке менчик имаратыбыздын жоктугу. Ушунчалык жан дилибиз менен иштейин деген ишке дилгир заманбап технология менен маалымдалган бир мугалимдердин тобу иштеп, ошо кыргыз билим берүүсүнүн эмгегибизди сиңирип, балдарга белгилүү бир деңгээлде билим берип атабыз. А бирок ошону берген учурда биздин баягы жеке имаратыбыз жоктуктан аренда акысы өтө кымбат турат экен. Анан эми ушуну ичимден ойлоном да, эгерде ушу менин өзүмдүн жеке менчик бир имаратыбыз болуп калса, канча бир баланы да окутат элек. Ушу бизде азыр окуп аткан балдардын 60% жеңилдетилген. Жарым жетимдер, тоолук жетимдер, инвалидтин балдары 100% бош окутулуп атат. Ошондо ошолордун балдарынын арасында канча бир таланттуу балдар шыга ачылбай калып атат. Окугусу келип мүмкүнчүлүгү жок балдарды көрүп туруп, аларды ишке чыгара албайсың, ошолорду окутуп атасыз. Анан эгерде билим берүү системасында бир ушул реформалоодо билим берүүнү мамлекеттик эле мектептерде билим бериш керек, менчик мектептер өз тагдырын өз чечсин эмес, баарыбыз тең кыргыз балдарын кыргыз билим берүүсүнө салым кошуп аткандыктан ушул менчик мектептердин да көйгөйү каралып койсо, мындан дагы канча окуучуңуздар бар, кечиресиз? 500 жакын, 400 ашык. Бул өзүнчө эле бир чоң мектеп. Ошонун 60% жеңилдетилген баа менен окушат. Айта бериңиз. Мисалы эле жана жакшы бир маселеге токтолду да, биз баягы билим берүү тармагында 30 жылдык тажрыйбабыз бар эле, жеке менчик мектеп ачканда бизнес тармагына өткөндө болуп калды деп. Ушул 2-3 жылдан бери айтып келаткан оюм ушул болуп атат да менинчи. Кыргызстанда билим берүү илимден анан бизнес сектордон алыстап кеткен да, билим берүү десе бир өзүнчө зона катары карайбыз да. Чет мамлекеттердин тажрыйбасында булардын баарын бирге кароо менен бул тармакты пайдалуу, экономикага салым кошкон локомотив тармакка айлантып алышкан. Жөнөкөй бир мисал айтайын. Жана жакшы бир суроо бербеди, министрлик кандай болуш керек деп. Эми өнүккөн мамлекеттин шартында бизде андай болсун деген маанинде эмес, бирок бир эле мисалын айтайын, анан ортосун табалы да. Швейцарияда экономика министрлиги менен билим берүү министрлиги бир министрлик. Элестетсе, министрине сурасак айтат, ал бизде дейт, биздин экономикабыз инновацияга, адам ресурстарына байланыштуу дейт. Ошондуктан экономикабыз адам ресурсу менен инновацияга байланыштуу болгондуктан экономика министрлиги ушул тармакты тейлейт дейт. Элестетип көрсөңүз, эми кайсыл жака жетип атат. Биз сөзсүз ага даяр эмеспиз, бирок бизде дагы эмне түшүнүк кириш керек? Союз нуганан калган бир тажрыйба болуп атат да, бизде анан ошол нукта кетиш керек деген нерседен алысташ керек деп атам, формалдуулук. Мисалы, Кыргызстанда жогорку окуу жайларда мугалимдер сабак
сабак берген педагогикалык состав билим бергенге гана жооптуу. Балким 95% ишмердүүлүк билим берүү, 5% гана изденүүчүлүк илим тармагына багытталган. Ал турган университеттер 99% билим берүүгө жумшаш керек, 1%ке жетпеген акчаны гана илимий иш-чараларга колдонушат. Бул азыркы күнү өзгөрүш керек болгон бир талап. Ошондуктан, ошол себептен илимпоздордо болсо, союздун саясаты болгондагы бүт барын жыйнап контролдо болсун. Бая илимпоздор бир нерсени ойлоп табыйбесин деген неме менен бүт барын академия наука жыйнап коюшкан да илимий институттарга. Мына азыр 2000 илимпозду карап көрөлү, академия наукада баарын изоляция кылып койгон. Алар университеттерге тажрыйбасын бөлүшпөйт. Ал эми университеттеги мугалимдер кандидаттыскийин, докторскийин жактагандан кийин эле илим менен иш жок. Баягы эле студенттер менен 30 жыл конспект жазып эле сабак өтүп атат. Коммуникация жок. Анан илим менен билим берүүнү бөлүп салып аткандан кийин бизнес каякта жүрөт? Чет мамлекеттин тажрыйбасында илим билимди кошуп келип, анан бизнести кошуп, ошо тыштан заказдарды алып, аларды аткарып, түшкөн киреше менен билим берүү күчтөнүп атат. Биз билим менен бизнести синтездей албай атканыбызды айтып атасыз. Азыр телефон чалуу бар, кабыл алалык. Алло. Мен силерге суроо берейин деген. Бериңиз, кайдан чалып атасыз? Кимсиз? Биз Оштон чалып атабыз. Ушул билим берүү боюнча аябай жакшы бүткөн, акылдуу балдар деле чет мамлекетке кетип калып атат. Себеби айлык маянасы аз. Кыргызстандын келечеги кандай болуп атат? Мына баардыгыңыздар мындай көрүп атасыңар, баардыгыңар эле түшүнүп атасыңар, азыр красиво эле сүйлөп атасыңар да кечирип койгулагыз. Бирок жаш кадрлар эч качан 5000 айлыкка келбейт, 27000 деген айлык эч качан жок. Мына жакшы өзгөртүп калгандар, биз иштеп атабыз эптеп, септебин бүтүрүп коеюлу деп, пенсияга чыгып кетели деп. Абсолютно жаштар келбейт 5000ге. Мойнуңарга алгыла бунун баардыгын. Жөн эле баягына красиво академия наук андай мындай деп сүйлөп атасыңар. Бул жакта көрүп алып мен өзүм уялып атам. Бардыңар ошол жерде, бардыңар, бардык нерсени түшүнөсүңөр. Калп эле неме кылып атасыңар? Ким кимга келгенде? Рахмат, оюңуз түшүнүктүү. Жакшы адамдар кетип калды чети мамлекетке. Рахмат, оюңуз түшүнүктүү. Телекөрүүчүбүз да өзү мугалим окшойт. Мына сөзүнө багытталганда, бирок ачуу чындыкты айтып атат. Алмаз агай, кандай жооп берет элеңиз мынакей азыркы көрөрмандын суроосуна? Жана коюм жаштар деп айтып атпайбы? Анан жаңы эле жаштар министрлигинен, билим берүү министрлигине жаңы жаш жигитти кеңеш чыгылып дайындалды. Жанагы Нурсултан Курбанов деген жигитти алып барып кеңеш чыгылып атат. Балким бир өзгөрүү сезилеби? Эмне айтат элеңиз? Мен көрөрманга кошулат элем. Себеби мугалимди оңдобой туруп билим берүү системасын оңдогонго болбойт. Жанакы Мона Муршет Майкл Барбер деген Алмаз да билет, эл аралык деңгээлдеги эксперттер 25 мамлекеттин билим берүү системасын изилдеди дагы жөнөкөй эле бир сүйлөм менен чечим чыгарып койду. Билим берүү системасынын деңгээли мугалимдин деңгээлинен жогору болушу мүмкүн эмес деген. Чынында эле биз укмуш документтерди даярдабайлы, укмуш сонун материалдарды даярдап койбойлу, ал балага мугалим аркылуу жетет да. Мугалим ошону түшүнсө өткөрүп бере алат, түшүнбөсө ошол жерден токтоп калат да. Айтып аткан туура, бирок эми мамлекеттин мугалимди кантип оңдойбуз? Кантип оңдош керек деген маселе да. Биринчиден жанакы айлык акы сөзсүз түрдө, бул биринчи талашсыз эле айлык акысы начар жерде оңдош кыйын. Ар кандай колдоолор ал баардык адамдарга жете бербейт. Мына быйыл мугалимдердин айлыгы көтөрүлөт, бирок канчалык көтөрүлөр мен так баягы цифралар менен так айта албайм. Азыр өкмөт эсептеп атат, сентябрдан баштап мугалимдердин айлыгы көтөрүлөт. Бул кичине болсо дагы жардам да. Анан биз өзүбүз мына быйыл Кыргызстанда Кыргыз билим бир академиясы апрелдин 22-синен баштап бүт Кыргызстанды кыдырып мугалимдерге жолугуп келдик. Атайын билим керебенин өткөрдүк. Ошол жерде биздин максат эмне эле? Биздин максат мугалимдин көйгөйүн угуп эмне жардам бере алабыз деген маселе. Эң негизги көйгөй бүгүнкү күндө мугалимдердин, бул эл аралык изилдөөлөрдө көрсөтүп атат, кеминде 25% убактысы кереги жок кагаздарга кетип калып атат. Кереги жок иштерге кетип калып атат. Баланы өнүктүргөнгө эмес, өзүнүн мисалы эмне кагаздар, эмне мисалы үчүн жанакы толтура турган отчеттор, жанакы балдардын документтерин толтуруп отуруп эле келген жанакы жогору жактан келген каттарга жооп жазып отуруп эл аралык деңгээлди изилдөөлөр 25% көрсөтүп атат. Кээ бир изилдөөлөр 35%га чейин көрсөтүп атат да. Бул деген мугалимдин өмүрүнүн үчтөн бири жөн эле текке кетип калып атат да. Биз кийинки кездеги мына интернеттин, компьютерлештирүүнүн жакшы жагы бар, бирок экинчи жагынан жаман жагы да болуп атат да. Анткени мурда бир кагазды машинкадан 5 экземпляр чыгарат эле, кагазды эсептеп туруп зорго берет эле. Азыр деген эмне? Оюна келсе эле интернетте жөнөтүп атпайбы? Тапшырманы берип салат, баарына бир тапшырма берип салат, толтуруп бүткөчө экинчи тапшырма келип калат да. Ошол бир бүгүнкү күндө бизде ошону дагы жөнгө салышыбыз керек да. Анан экинчиден жанагы мугалимди даярдоодо чындыгында эле Кыргызстанда аябай көйгөй чоң.
ана мугалимди даярдап атканда бул мектепке барып жана жаңы кече мугалимдер өздөрү да айтты, жаңы келген мугалим журналды да толтура албай, анан жанагы сабакты өтүп кете албай атат. Бул деген эмне? Бул даярдыксыз эле мектепке барып түшүп калды деген сөз да. Демек мектепти эме мугалимдерди даярдоо процессин башка жолго коюш керек. Мектепке барган мугалим эч нерседен кыйналбай эле кадимкидей эле баштап кетиш керек да. Бүт эле мамлекеттерде ошондой. Ал бир жылдын чегинде сабак өтүп калуунан барат. Ошо шейин ушул мугалимдин айлыгы көбөйсө эле окуучу толук билимге камып калабы? Ушул сөзсүз түрдө бул жерде эки факторду караш керек. Ички мотивация деген бар, адис катары, тышкы мотивация деп. Бүткүл дүйнөлүк бул проблема мыкты мугалимди, мыкты адисти кантип мектепке алып келүү боюнча деп. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө карасаңыз 5000 гранттык орун берилет Кыргызстанда мугалимдерге. Такыр өтпөй калгандар анан мугалим кесибин тандашат. Эң күчтүү билим алгандардын баары Кыргызстандан чыгып кетип атат. Акча, каражат өзүн эркин. Мамлекет тарабынан атайын социалдык гарантиялар мындай мыкты берилиш керек. 32-нчи статья иштебейт. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу законундагы статьялар иштебейт, аткарылбайт. Чек арада жашаган мугалимдерге өзүнүн поправочный коэффициенти бар. 32-нчи статьяда жаңы келген мугалимге жер шартын, үй шартын түзүп берүү керек деген элементардык саяз учурунда билесиздер кандай ыраттуулук бар эле. Мыктынын мыктысы мугалим болчу. Андан кийин ошол мугалим советтик, чарбалык, партиялык кызматтарга өсүп-өсүп-өсүп отуруп кетчү. Кай жерге барса анын үйү болот эле. Анын жашай турган жайы сөзсүз түрдө мугалимдер үчүн профилактикалык шарттар, светтер бекер болот эле, кийин кумшекер дагы бекер алат элек. Милисовна, сиз мугалимдериңизди кантип кармап атасыз? Эми креатив болгондо мектебиңизди, окуу жайыңызды кантип креативдүү кылып атасыз? Бизде мындай, бизге түшкөн эми финансы булагыбыз ата энелерден түшөт. Анан аны бөлүштүргөн учурда төрт эле бөлүккө бөлүп коебуз. Бир бөлүгү мугалимдердин айлык акысына кетет, бирөө ижарага кетет, аренда акысына, бирөө өкмөткө айына 450 000 жакын соцфонд менен подоходный 450 000 айына төлөнөт, анан тамакка кетет. Анан ошол жерде балдарга мугалимдердин эми менде жаштар өтө көп, 50% жаштар түзөт. Болгондо да эркек мугалимдер түзөт. Мен ошолордун билимдерин карап туруп колуман келишинче азыр эми статистика боюнча айтканда асты 35 000, арты 20 000 колуна алгандай болуп атат. Анан ушул жерден бир нерсени айтат элем. Агай айтканда кооз сүйлөп атасыңар деп атат. Жок, ар бирибиз кылган ишибизди көйгөйдү айткандан кийин көйгөйдү айтат, анан кылган ишибизди айтып атпайбызбы? Песолоцинин жакшы сөзү бар. Мугалимдин билими туман болсо окуучунуку караңгы болот дейт. Ошондуктан мен мүмкүн болушунча билими туман эмес, билими ачык айкын болгон мугалимдерди мүмкүн болушунча чогултканмын. Былтыр Бишкек шаарында мугалимдер чогулган, быйыл экинчи жылы бүткөндө азыр кудайга шүгүр региондон бир 3 мугалим келип атат жаштардын арасынан. Ошол иште деп кызыктар болуп, ошол айлык маянабыз туура келип, шартыбыз туура келген деген. Демек ойлоймун, кудай буюрса бир акыркы 5 жылдын ичинде ушул сыяктуу бир максатты көздөгөн, бир тилди түшүнгөн, бирдей астыга коюнгон мүмкүнчүлүктөр жетиштүү мугалимдер топтосу иш жыйынтыгын берет болуш керек. Бирок бир чындык бар. Эгерде мугалимдин материалдык шарты, үйүндөгү психологиялык жагдай оюнда болбосо, каяктагы чыгармачылык? Жөн эле жомоктой чыгармачылык менен иште деп кантип талап кыласың? Нанга акчасы жетпей турса, кредити төлөнбөй турса, үйүндө чыр чатактуу жашоо туруп турса, демек адам качан чыгармачылык менен иштей алат? Качан үйүндө бакыбат жашоо болсо, материалдык өзүнүн базасы белгилүү бир деңгээлде толук алып турса, анан эгерде чындыгында мүмкүнчүлүк болуп өкмөттө мугалимдердин ошо материалдык жактан камсыз болгон болсо, анан андан ары алардын билимин андан ары тереңдетпей кеткенге сонун болот эле да. Телефон чалуу бар, кабыл алалык. Алло. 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 Угуп атабыз сизди. Алло. Алло. Алло, угуп атабыз, сүйлөңүз. Алло. Угуп атасызбы? Угуп атабыз. Бул токтоолдон. Токтоолдон. Сүйлөңүз, угуп атабыз. Токтоолдон чалып атабыз. Мына я. Билим берүү тармагы эмнеге муктаж деп атпайсыңарбы? Билим берүү тармагы көп нерсеге муктаж. Азыр көп нерсеге муктаж. Биринчиси ушу коррупцияны жок кылыш керек да мун коррупцияны. Рахмат, оюңуз түшүнүктүү. Рахмат.
Алмазбек Бешеналич, мына азыркы сөздүн баарын байкап атасыз, жалпы бир реформага өзү талап келип калгандай. Анан сиздин дагы жанагы программалык багытыңызда барбы ушул жалпы реформа жүргүзүү жасоо дегенчи? Кандай жүргүзөт элеңиз? Кантип чечет элеңиз? Мынагы азыр биздин Гүлнара Мелисовна айтып аткан маселени жолго салса болобу? Жана өзүңүз айтып аткан бизнес менен билимди айкалыштыруу колуңуздан келет беле? Мен тактоо ретинде айтып кетейин дагы бир, эч кандай мен билим берүү министрлигинин кандидаты эмесмин. Болгону болдум деп эле соц тармакта ушундай мен Америкада жүргөндө ушундай эме болгон экен. Мен келгенде бул соц тармакта талкуу жүрүп аткан экен. Бул баягы мына сиз болдуңуз, министр болдуңуз. Сиз министр болуп, ону башкача сурасаңыз. Эми эмнеден баштайт элеңиз? Реформаны кантип жасайт элеңиз? Ошо балким сиздин айтканыңыз азыркы биздин министрге дагы балким ой болор, бийликке дагы ой болор деген кеп да жазаш керек болуп атат да реформаны негизи. Мен негизи эгер мындай нерсе болуп калса, биринчи бир үч багытта мындай бир аракет болобу деген ойдо болчумун. Биринчи багыт бул жалпы билим берүү тармагында формалдуулуктан чыгып жаңылануу керек экенин түшүнүп жатабыз. Ошого жараша бизде өзгөрүүлөрдү болгон, бул иш кагаздарынан баштап өзүбүздүн жана квалификациялык жетишкендиктерден баштап ошо келечектеги баягы бизге актуалдуу отурган маселелерди эске алып бир жакшы бир эме керек болуп турат, анализ. Ошонун негизинде реформа жүргүзүш керек. Жана коррупция маселесин белгилеп өтүштү. Сөзсүз бул баягы жергиликтүү планда дагы баягы мектептерге чогултулган акчалар жөнүндө ата энелердин көптөгөн эмелери болуп атат, арызданууларды бул боюнча маселелерди жөнгө салыш керек болчу. Ал эми жалпы эле ошол билим берүү саясатында жүрүп жаткан коррупциялык көрүнүштөр болуп жатат. Сөзсүз булардын баарына тең баягы бөгөт коюп, ошонун баарын тең мамлекеттик патриоттук көз караш менен мамиле жасап буларын чечишибиз керек бул багытта. Дагы бир маселе бул мугалимдин статусу маселеси жөнүндө жана жогоруда айтып өттүңүздөр. Мугалим бир эле материалдык жактан эмес, моралдык жактан да бул жогорку статусту ээ болушу керек болуп турган учур болуп атат да. Материалдык дегенде мына бүгүн кошуна Өзбекстандын министри эки жолу баяндама берди. Мугалимдердин айлыгын $1000 көтөрсөк деген ниеттебиз деп атышат. Бүгүн Өзбекстанда бул бекеринен талкууланган жок. Менин оюмча бул бийлик менен кеңешип талкуу кылып атышат. Кошуна Өзбекстанда мугалим $1000 алып атканда, биздин мугалим бул жерде $100 айлык алып атса, анан кайдагы стимулдаштыруу болуп атат. Экинчиден жана жогоруда белгиленип атат, мугалим илгери өтүп баратканда чүкө ойноп атсак чөнтөгүбүзгө салып баягы көчөдөн каччу элек. Азыр мугалим келатат десе баягы мугалимди наоборот ата энелер коркутуп үркүтүп ушундай бир эмеге кирип алдык да. Азыр ушунчалык бир эме болуп жүрүп жатат, тенденция кадыр түшүп кетти. Ошон үчүн бул моралдык жактан дагы, материалдык жактан дагы көтөрүүнүн жолдорун карашыбыз керек. Жана сиз жогоруда айтып атпайсызбы, билим берүү менен илимди айкалыштыра алабызбы, буларды кылабыз? Сөзсүз буга барбасак ансыз деле, анда биз билим берүүнү көмүп эле коюшубуз керек. Азыр бул теманы ачып кереги жок да. Анткени барган сайын менин оюмча бул тармак ушундай чоң тармак, баягы кар тоголонгон топтой болуп эле жыйналып эле проблемалар кетип баратат да. Муну эртерээк чечип калбасак бул эртеңки күнү көчкүгө айланышы мүмкүн деген баягы ой пикир айтып атам. Бул кандай багытта? Мисалы жана жогоруда суроо берди, жана миграция болуп атат, жаштар кетип калып атат. Мына бүгүн чындыкты мойнубузга алабыз, 20% элибиз миграцияда жүрөт. Бул ишке жарамдуу катмада эсептегенде почти жарымы сыртта жүрөт деген сөз. Ал эми жаштар ошол жерден бул жерден айлыгы жакшы болгон үчүн кетип калып жатат. Сөзсүз потенциал кирбей атат бизге. Ошон үчүн биз рынокту жакшы шартын түшүнбөй атабыз да. Биз экономиканы жакшы эсептемейин, билим берүүнүн багытын да аныктай албайбыз. Биз бул көйгөйлөр айтылып эле келе атат, айтылып эле келе атат. Конкреттүү катар айтайын. Мисалы эң эле жөнөкөй, эртеңки күнү келечекте биринчи дүйнөнүн баары тең IT тармагында өнүгүп жатат мынакей. IT тармагында өзгөрүү баягы муктаждык жүрүп жатат. Бүгүн бир компания мисалы Amazon деле алып көргүлө, 100 000 жумушчу алып атса, мунун 95 000 компьютерде инженерлерди алып атышат. Демек дүйнөнүн тенденциясы бүт ошого барып такалат. Бүгүн кибер коопсуздук боюнча, программирование боюнча менин сунушум эң эле жөнөкөй мисалда, мисалы кесипчилик окуу жайлары бар.
Бул жерде 50% сабак билим берүүнү бай классикалык бай кесип көлөрдү аядасак, менин оюмча 50%ын уже IT-ге өткөрүп беришибиз керек. Ал жерден чык, эгерде Кыргызстанда 10,000, 20,000 деп IT программисттер бүтүрүп баштаса, кесипке жарамдуу болуп, чыныгы жөндөмдүүлүк менен бир гана IT-ге багытталган. Анда биз дүйнөлүк компаниялардын, чет мамлекеттердин биз көңүлүн бура алабыз бул жерге. Алар бизге аутсорсинг деген система менен заказ берип, Кыргызстандан иш жазаттырып, биз бул жерден аларды электрондук санариптик негизде аларга итогун жөнөтүп тура алабыз. Ошол элестеткөлө мен жөнөкөй эле бир эсеп айтайын. Эгер Кыргызстанда 100,000 IT программист даярдап чыгарсак, же Орто Азияда, же Кыргызстанда, эмне болмок? Биз анда дүйнөлүк чоң компанияларды өзгө тартмакпыз дагы, бир жылдагы келген заказдын обороту 7,2 миллиард болот. Мунун 30% пайда. Мындайча айтканда 2,5 миллиард долларга жакын Кыргызстан ошондон киреше алат деген сөз. Анан элестетип көрсөңөр, бүгүн мигранттардан келип аткан акчанын саны расмий түрдө мына 2,5 миллиард деп атабыз. Бул канча киши? 800,000 мигранттын коюп аткан потенциалы менен 100,000 башкача болот. Экинчиден, бул 100,000 адам сыртка чыгып кеткен жок да. Бул 100,000 адам Кыргызстанда калып, үй бүлөсү менен жашап атат. Азыр мигранттардын мына көйгөйү эмне болуп атат? Туурабы? Балдар ата-энеси калып атат, кароосуз калып атат, тигил бул. Ошонун баарын жоюш үчүн көрүп атасыздар, баардык нерсе ошо билим берүү тармагына келип такалып атпайбы? Сөзүбүздү жарнамалык тыныгуудан кийин улайлык. Сиздин көз карашыңыз бизге белгилүү, баягыдан айтып келе атасыз. Азыр мынакей Алмазбек мырза айткан нерселерди сиздер канчалык ишке ашыра аласыздар? Эмне тоскоолдуктар бар? Болобу ушул негизи ишке ашырса болобу? Азыркы реалдуу нерсе айтылып атабы мына Алмазбек ага айтканы? Албетте реалдуу. Мен Алмат мырзанын оюн кичине улагым келип атат да, уланткым келип атат. Реформаны кандай багытта жүргүзүш керек? Бул жерде реформаны министрлик жүргүзө турган реформа бар, мамлекеттин деңгээлинде жүргүзүлө турган реформа бар. Мисалы үчүн бир эки шартты айтат элем: качан билим берүү системасында реформа ишке ашат, качан мамлекеттеги ошол коомдогу баардык тараптар биригип бир багытта иштегенде. Кимдир бир эле тарапты баягы министрликте эле коюп коюп ошол эле жооптуу деп калгандар чыга берген эмес. Ошол эле ата энелер, жергиликтүү бийлик, республикалык бийлик, коомчулук биригип бир багытта балдардын бактысы үчүн аракет кылып, мындай команда катары иштей баштаганда гана бул натыйжасы болот да. Экинчиси, могу гендерди кеткен коррупция чынында да абдан көп таасир этип атат. Анткени балдар эмне үчүн бүгүнкү күндө окубайт? Алар билет, келечекте бир жакын тууганынын же акчанын күчү менен, депутаттын, министрдин күчү менен калган кызматта туруп алышы мүмкүн. Өнүгүп аткан мамлекеттерде мындай нерсе жок. Алар билет, билим менен гана жете турганын билет да. Ошон үчүн биз жанакы бийликтин коррупцияга каршы күрөшүн аябай колдойт элек да. Бул түздөн түз билимдин сапатына таасир эте турган нерсе. Бул мамлекет деңгээлинде. Анда коррупция барбы азыр сиз айтсаңыз? Эми коррупциясы жок, Кыргызстанда система жокко дейм. Анан экинчи, министрликтин деңгээлинде эмне кылса болот? Эми министрлик бул жана айтып кетпедиби, министрлик керекпи деген. Жана айтат элем, жана 6 миллион калкыбыздын 1 миллион сыртта жүрсө, 5 миллион калк болсо Кыргызстанда, 1,300,000 жакын эле окуучу. Бул билим берүү системасы аябай чоң тармакта. Ошон үчүн жанакы реформа дагы көп күчтү талап кылат. Эми кайсы багытта реформа кылса болот? Биринчи, мазмундук жактан реформаны биз аны сунушта кылып атабыз. Бүгүн азыр Баткендеги бала дагы, Нарындагы бала дагы, Бишкектеги бала дагы химияны мисалы 9-класста 1 саат менен окуйт. Эмне үчүн? Ал келечекте химик болбойт да. Бирөө болот, экинчиси болбойт. Бизде жанакы базистик окуу планында баардык балдарга эле бирдей талап коюлуп калган да. Ушул нерседен кетишибиз керек. Биз болжолдуу бир баягы негизги өзөгүн окуйбуз, калганын бүт мектептер өзү тандаш керек. Ошол багытта сунуштар бар бизде азыр. Телефон чалып аргалалык. Алло. Алло. Алло, угуп атабыз, сүйлөңүз тезирээк. Сүйлөрөмбү? Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Билим берүү боюнча мен спец школ интернат 21-Бишкек шаарында. Алло.
Угатабыз. Сүйрөмү? 21-ci kulakları çala uqtan, cana uqtay alan baldarımız 5 kolu internatını işteymin. Bizim baldar, büyük bütü atıqan 13 atlasın baldarı bardıq canınan, büt sport canınan, tenis, voleybol, basketbol, biy boyunca, ır boyunca, pirkaladın ıskırsı boyunca bardıq çatan, birinci mesada geretatta. No, bular büyük bütü atat, oşodan arı bular hiç gönül burulaytta. Bugün baldarımın sürüsü, bular aytat, biz kayaqa baralı sen. Ушу мүмкүнчүлүк чектелген балдардын дальше кандай жумушу болот, кандай иши болот, кандай окуйт. Ошого эми үчүн билим берүү министрлигине түшүнүктүү, рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Сиз жооп бересизби? Азыр эми бул жагынан Кыргызстанда бир топ ийгиликтүү иш жасалды. Атайын эл аралык өзгөчө конвенция ратификация болду. Мамлекет толугу менен милдетин алды. Алды, демек аны аткарууга милдеттүү. Мына быйылкы жылы эле ал ратификациядан өттү. Жогорку кеңеште аралашып атат да, биздин депутаттарыбыз да аралашып, бул иште жылыш бар деп айтсак болот. Алмазбек мырза, сиздин жанагы айтып аткан сөздөрүңүздө улай эле. Бизде баягы айтылып келе жатпайбы, заманбап билим, анан светтик билим деген болуп кала жатпайбы? Светтик билимди алган мугалимдер заманбап билимди бере алабы деген суроо коюлуп келе жатат. Сизге да коюп берели, ошону сизге да беребиз азыр. Менимче мындай да, адам улам өзгөрүп жаңыланып турган бир жаратык да. Адамга баягы 90го чыкканда деле көндүм үйрөтсөң болот. Просто замандын талабына ылайык тенденция кайсылыкта баратса, бирдиктүү саясат, комплекстүү мамиле кылуу менен аларда бараткан багыты туура көрсөтүп, жаңылануу шарттары көрсөтүлүп, ал көндүмдөр жеткирилсе, биздин мугалимдер муну жөн эле өздөштүрүп кетет. Сиздеги мугалимдер дагы ошо советтик билимдеги мугалимдерби же кантип заманбап окутуп атасыздар? Биздики мындай, заманбап деп айтышым керек. Креатив деген. Креативдүү. Анткени ошо чыгармачылыкка умтулган мугалимдер да. Биздики өзү айтып тургандай чыгармачыл мугалимдердин тобу баарышынан эле ошо IT системага мугалимдер тармагы көбүрөөк кириш керек болуп атат. Анткени маалымат айдыңында мугалимдер өзү маалыматты талдап ала алгандай биринчи мугалим болуш керек, анан аны окуучуларга жеткиребиз да. Ошондуктан бул багытында биздин билим берүү комплексинде үч нерсе аткарылып атат. Биринчиси ушул мугалимдерге билимин өркүндөтүүчү атайын кыска мөөнөттүү курс уюштурулуп атат. Ошол курс эки багытта уюштурулуп атат. Бирөөсү жалпы мугалимдердин кесипчилик шегерчилигин жогорулатууга арналган, мугалимдердин методикалык даярдыгын жакшыртууга арналса, экинчиси ошол информатика багытында сабак берип аткан мугалимдердин кесипчилик шеберчилигин жогорулатууга арналды. Албетте ошол Кыргызстандын булуң бурчундагы мугалимдердин кесипчилик шеберчилигин жогорулатуучу курсту өтүш үчүн мугалим алгач өзү ошол технология менен толук таанышып, анан Гетенин жакшы сөзү барго, билүү аздык кылат, аны колдонуу керек. Өздөрү колдоно алган мугалимдер иштеп атат. Ошондуктан биз муну кылып атабыз. Мына азыркы бүткүл дүйнөлүк экономикалык форум боюнча 2030 жылга карата миллион кишилер жумушсуз калат. 57 кесип өзүнүн актуалдуулугун жоготот. Бул эң биринчи, эгерде мурун катуу өнүгүүнүн катуу ыкмалары болсо, талаптар, дипломдор, буйруктар, анан баягы анбар такыр жарабай калды. Бүгүнкү күндө soft skills болсо өнүгүүнүн жумшак ыкмаларын толугу менен мезгил талап кылып, бүткүл дүйнө ошогону өтүп атат. Биз жакында Кытайдын төрагасынын китебин котордук. Ошондо баарын өзүн баягы окуп ар бир тамганы. Ал мамлекеттин астында мындай талап койду. Биздин өлкө дүйнөдөгү маалымат рыногунда биринчи өлкө болуш керек. Жасалма интеллекттер пайда болду, жасалма роботтор пайда болду. Бүгүнкү күндө анализдеп көргөндө биздеги билим берүү системасындагы олуттуу 3 маселе. Бул менеджмент проблемасы, бул кадр. Бүгүнкү күндө 50% сиз айткандай союз учурунда калыптанып калган, өзгөрбөгөн көз караштагы бүгүнкү жаңы талаптар кабыл алынган, калыптанып калган, аны түбөлүк кайра өзүн өзү окутуу муктаждыгы жок болуп жатат. Ошол эле учурда бул жердеги кадр даярдоо системасы дагы ошондой өзгөрүүсүз калып калды. Толугу менен мына сиз айткандай жумуш берүүчү болгон эмгек рыногун жөнгө сала турган экономика министрлиги мына экөөнүн ортосунда айкалышы жок.
Кыргызстан бир баланы мыктуу баланы даярдаса, сөзсүз Кыргызстан провайдер өткөрүүчү көпүрө сыяктуу ошол балдардын баары барып башка генералдык линия катары аныкталды. Мына цифралык Кыргызстандын өнүктүрүүдө бирден бир цифралык хаб болуш керек деп. Мына Белоруссия тандады. Эмне деген миллиард доллар келип атат үйүндө отуруп. Демек бүгүнкү күндөгү түп тамыры менен. Докторуш Шашевна, сиз азыр бир биз мугалимдерди чет өлкө алып барабыз, биздин фонддор тынымсыз алып барып турабыз. Тынымсыз Кытайга, Индияга, Түркияга, жакында эле Арменияга барып келдик. Сиз азыр жакшы нерсени айтып атасыз, жаңы нерселердичи. Бирок биздин балдар азыр мен байкашымча жалпы республикалык тест түрлөрүн тапшырып атат, жана бүтүрүүчүлөрүбүз. Ошол эле учурда параллелдүү аттестат алыш үчүн дагы кайра эле баягы эски менен экзамен тапшырып атышат. А бала келгенде жалпы республикалык тест түрлөө гана балдык көрсөткүчү менен окууга алынып атат да. Муну жөнөкөйлөштүрүп бирөөнү жоюп салуу. Бул бизде ушул система башка Россия Казакстан карында эң мыкты система. Эге дагы Кыргыз, Казакстан, Россиянкы биздикиндей деңгээлге жеткен жок. Биринчи коррупцияга каршы 92-жылы кабыл алынган система орду системасы болду. Бул жерде мисалы үчүн бүт бардык балдар жогорку окуу жайга тапшырбайт экен. Ошон үчүн бардыгын бир жолго талап кылуу мүмкүн эмес. Көп болсо бүтүрүүчүлөрдүн 100 жакыны, 70 миңге жакыны өтсө ошонун жогорку окуу жайларга 30 миң, 50 миң тандаш мүмкүн. Бирок ошондуктан бул жерде эркин өзүңдүн дараметиңди көргүн жогорку окуу жайга тапшыр. Коррупцияга каршы бирден бир инструмент ушул болот. Алмаз Бекешевна, ушул жалпы республикалык тест түрлөгө кандай карайсыз? Сиз эми сырттын дүйнөнүн көз карашы менен алкагынан карап көргөндө туурабы ушул? Негизи сөзсүз биз балдардын мүмкүнчүлүгүн, таланттуу балдардын бардыгы бир эрмемде балким иргелип калып аткан жокпу? Биз бул маселе тууралуу Алмаз агай менен да мурда бир аз маектештик эле биздин баягы бир пикирде дегендей. Маселе мындай да, чынында айтканда жалпы тест түрлөө коррупцияга бөгөт коюу жагынан жакшы бир инструмент катары өткөөл мезгилде абдан керектүү, абдан актуалдуу маселе болду. Ошол функцияны аткарып келатат. Бирок тандоо жагынан карап келгенде туура бул жерде мүчүлүштөр бар десе сөзсүз. Анткени баягы 3-4 сааттын ичинде экзаменде бала балким баягы бир жолу келип атат да бул шанс. Ошол учурда бала психологический жактан даяр болбошу мүмкүн, үй бүлөдө бир маселе чыккан болушу мүмкүн. Ошол жагынан баягы 1-4 саатта 11 билимди баалап салыш бул кыйынга туруп атат да. Бул менин айтып атканым ошол болот. Кээде ушундай балдар болот, чынын айтканда мектептин мыктысы болуп келип туруп анан өтпөй калган балдар болуп атат да. Бир жагынан карап көргөндө ошол аттестатты дагы белгилүү бир деңгээлде биз эске алуунусун шарт катары, талап катары, эмки жаңы талаптарга кошо алабызбы деген бул жерде маселе турат да. Коэффициенти бар да, ошол коэффициенти бар. Ошол коэффициентке бир аз көңүл буруп, бир аз ошонун маанисин көтөрүш керекпи деген ой бар да. Балким ортуныкы бир белгилүү жагы. Бирок тилекке каршы ошол кызыл аттестаттарды деле улуттук тестилөөдөн өткөргөндө 10% бала актабай атпайбы? 10% бала актабай калат дале деген бул эң негизги маселе. Жанагы региондор менен шаардык мектептер мисалы ортосунда ажырымдар да бар да. Мисалы карап көрсөңүз бир жерде 4-тук бала, бир жактагы мектептин 5-тик баласы болушу мүмкүн. Бизде баалоо системасы, бул баалоо деген эми билимдерди абдан чоң өзүнчө тармакта. Ушу баалоо дагы бизде кичине мүчүлүштүктөр бар да менин оюмча. Болгону балага биз 4 баа беребиз да, 2 жаман, өтпөй калды, 3 начар, 4 жакшы дейбиз да, 5 эң жакшы деп коебуз. Бул толук да баалоо эмес да чынын айтканда. Ошондуктан баягы кээ бир жерде 100-дүк балл менен 12 гимназиялар жана 12 балл дегендердин бир эме философиясы тууралуу атат да. Анткени мугалимдерди карап көрсөңүз же 4 коюш керек, же 5 коюш керек, ортодо ойлонуп калганы коем 5 коюп коеюн деп 5 коюп коет. Мисалы ошон үчүн жанагындай акчалай жаткан учур. Байланыш бар экен, кабыл алалык. Алло. Алло, угуп атабыз, сүйлөңүз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен ошол классыман чалып аттым эле. Көп жылдан бери мугалим болуп иштеп, өзүмдүн эмгек тажрыйбамдан улам айткым келет. Бизде бир гана ОРТ-га каршы мугалимдер көбүрөөк болот. Чындыгында эч нерсе билбеген бала кайсы бир вариантты тууралап белгилеп койсо туура чыгып калып, ушундай учурлар көп кездешет. Анан мугалимдин айлык маянасын көбөйтмөй билим сапаты жогорулабайт. Муну биз ачык эле айта алабыз.
анан кагаз иштерин кыскартуу керек. Мен ушундай тажрыйбамен ушуга келип такаланда. Рахмат. Рахмат. Сиз жооп бересиз го? Улат жанагы ОИРТ'нын жакшы жактары көп деп атабыз да. Коррупцияга чындап өгөт койду. Бирок эки чоң кемчилиги бар да. Биринчиден аттестатты такыр жараксыз кылып салды. Мындай бизден башка бирден мамлекет жок. Өзүнүн баягы берип аткан документи эч нерсеге жарабаган документ. Бул ОИРТ убактылуу болуш керек болчу дагы. Андан кийин ал экөөнүн жанагы ОИРТ'нын өтө чоң балл койбосо дагы жанагы аттестаттын өзүнүн баллы болуп тиги кошулуш керек болчу. Экинчи кемчилиги бир гана жолу өткөрүлгөндө. Мисалы Түркияда 4 жолу өткөрүлөт да. Ошол сыяктуу бир нече жолу өткөрүлгөндөн кийин анан ошонун орточосун чыгарса, анда бул ичинде жакыныраак болмогон. Анан 11-чи класстын окуучусу деле баягы ОИРТ'га даярданып сабакка барбай коюп атпайбы мүмкүндө? Көп балдар 11-чи класста барбай калды азыр айрым мектептерине. Анткени ал билет, бир эле тоскоолдук бар. Ошол тоскоолдуктан өтүп кетсе эле мисли деген. Мунун ошол кемчиликтерди биз сунуш кылып атканда мындай ОИРТ'ны калтырса дагы, бирок жанакы аттестаттын баасын көтөрүп, анан жанакы баалоону бир нече жолу өткөрүш керек деген сунуш кылып атабыз да. Анан дагы бир ой айта кетсем, жанакы советтик система, ал мезгил өзүнүн убагында жакшы система болгон, бирок мезгил өтүп кетти. Ал кезде көп нерсени билген кишини басып жүргөн энциклопедия деп суктанчу элек да. Азыр анын баары телефондордо турбайбы? Азыр башка компетенттүү билимдер керек, компетенттүү окуучу керек. Ошол өзүнүн маселесин чеч алган, турмуш шартка ыңгайлашып кете алган, ошол маалыматты керек жерден таап ала турган киши керек да. Азыр шарт башка. Азыркы система менен азыр системаны салыштырганга болбойт да. Азыр башкача ойлонгон, адам менен мамиле кыла алган ошол ар түрдүү шартта өзүнүн маселесин чечип келе аткан балдар. Улазбек Бейшиналыч, ушул өнүгүүнү эмне тоскоолдук болуп атканын көрүп атасыз. Бир маалыматыңызды угуп калдым. Бир башкаруу ушу билим тармагын тейлеген бир 3-4 эле аял чечип атат деген бир заголовка менен чыгып калыптыр. Анан Алмаз мырза кимдерди айтып атат деп бизде дагы журналисттер абдан дасыккан баягы эмелер болот экен эле, чеберлер ошончо сөздүн ичинен ошону алып чыгып коюп атышат. Ооба, мен баягы өзүм өкмөттө билим берүү, маданият жана спорт бөлүмүн аппаратта жетектедим. Ошондуктан баягы ичинен айткандай ички кухняны кичине көрүп түшүнүп калдык да. Ошондуктан ал жерде турганда сизге көптөгөн информациялар келет экен, баягы тармактагы көптөгөн адистер менен байланышат экенсиз. Анан баягы маселени көрүп жүрүп, анан ошол нерселердин чечилбей жаткандыгын көрүп, баягы кээ бир жерде ошого тоюп кеткенде айтылып кеткен сөздөр болот. Анан бул айтылган нерселерди сөзсүз терип талдай турган мекемелер бар мамлекеттин, алар терип талдап алынып ага алар өздөрүнүн баасын берет деген ойдомун. Ал эми ошо билим берүүгө жалпы тоскоолдук боюнча баягы ар бир адам эле Кыргызстан өнүгүүсүн жакшы болсун деген жакшы ой болушу мүмкүн. Бирок ошол жаза айт, ошол ойдун артында да ошону ишке аткара тургандай баягы жөндөм, багаж да болуш керек, маалымат да болуш керек болуп жатат да. Мына бүгүн көчө күнү Өзбекстандан конференциядан келдим. Барсам Адилет министри ошол жерде форумда сүйлөдү. Форум англис тилинде өттү. Анан Адилет министрлиги форумда баягы англис тилинде сүйлөп, баягы эмеге аудиторияга жооп берип жатты. Анан бир чети кара ойлойт экенсиң, баягы коррупцияны жоюу боюнча ошо Адилет министрлигинин жоопкерчилиги бар экен. Ошол маселелер талкуулап жатканда мындай бир суктануу пайда болот экен да. Ошон үчүн биз дагы мына жогоруда айтып жаткан жаңылануу талаптарын түшүнүп аңдаш үчүн баягы комплекстүү мамиле кылган бир жетекчилик саясаты мүчүлүштүк болуп жатат дегенди айтып атам да. Мисалы билим берүү соңун ачып калды, кечирим сурайм. Гүлнара, мен сизге жыйынтык иретинде бирден ушул билим берүү тармагы эмнеге муктаж деп айтып, бир бир сүйлөм менен баарыбыз сиздердин пикириңиздерди угуп калалы. Эң биринчи билим берүүдө мугалимдер менен окуучуларга экөөнө тең бирдей мүмкүнчүлүктү түзгөн шарт түзүү баардык тарабынан. Мисалы үчүн ошо мугалимдерди, мисалы үчүн ОИРТ'га балдар тапшырган атабы, а ОИРТ'ны тапшырып үчүн алгач мугалимдин билимин өркүндөтүшүбүз керек. Анан ошондон кийин анан мугалимдин билимине жараша окуучунун билими келип чыгып атат да. Демек экөөнүн тең билими татыктуу бир деңгээлде ишке аша тургандай бир бирдиктүү маселелер көтөрүлүп чыкса. Өкүнүчкө Шаяна, сиз мен Ленин айткан сөздү эле айтам, мындай сапаттуу кадрлар баарын чечет деген сөз. Алмаз агай, сиз жалпы коомдун биримдигине муктаж. Алмазбек мырза, сиз талапка жараша жаңылууга. Жакшы. Урматтуу көрөрмандар, биз сиздер менен коштошобуз. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип чыгып калды. Билим берүү тармагы эмнеге муктаж деген теманын алкагында сөз кылдык. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар.